Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар! Бул сабак кимге арналат? Эгерде сиз финансылык коопсуздук издеп жатсаңыз, ден соолукка маани берип, аны сактап калуу жана жакшыртууну каалайсызбы, эксклюзивдүү жана сапаттуу продукцияны колдонгуңуз келеби, айланаңыздагы коомду өзгөртүүнү каалайсызбы, чоң ийгиликтерге жетишүүнү каалайсыз, бирок кантип билбесеңиз, анда бул сабак сиз үчүн. Мен бүгүн сиздерге Веда платформасы жөнүндө айтып беремин. Веда деген эмне и эмне үчүн бул Международная ассоциация здоровья и процветания. Веданын структурасы бир нече компаниядан турат. Анын эң чоң компаниясынын бири бул Фохерб, 17 жылдык тажрыйбасы бар компания. Полностью БАДдарга, ден соолукка керектүү продукцияларга басым коет бул компания. Жана Евразийская ассоциация здоровья, ал жака уже Health Priority, Фубионика жана башка Тайджи Entertainment деген компаниялар кирет. И Фохербко, конечно же, Фоховой жана Фоховой Technology лабораториялары, ишканалары көз каранды. Фохерб биотехнологиялык корпорациясынын жана вот Евразия ассоциациясынын демилгеси менен Веда эл аралык ден соолук жана өнүгүү ассоциациясы 2022-жылы ковидтен кийин онлайн платформасына чыгуу үчүн түзүлгөн. Себеби көбүңүздөр билесиз, ковидтен кийин көп адамдар, көп компаниялар, көп магазиндер онлайнга чыгууга аргасыз болушкан. Бул биздин эволюцияда эң чоң скачок болуп эсептелинет. Демек, биз азыр сиздер менен дагы онлайн форматында иштешибиз керек. 2023-жылы Веда ассоциациясы СНГ мамлекеттеринде, андан кийин уже дүйнөлүк рынокто ишин баштады. Веда ассоциациясы ден соолукту сактоо тармагындагы эң алдыңкы бренд жана эксперттер болуп эсептелинет. Себеби ассоциациянын чоң төрт өзүнүн жеке лабораториялары бар, заводдору бар жана дагы чоң завод курулууда. Дүйнөдөгү ийгиликтүү саламаттыкты сактоо тармагындагы корпорацияларды жана изилдөө ишканаларын бириктирген Веда глобалдык платформа болуп эсептелинет. Веданын составында, президиумда, конечно же, ар түрдүү комитеттер бар, региональный отделениялар бар. Булар полностью и экономикалык өнүгүү боюнча иштешет, санитардык тармакта иштешет, консультативный комитет, комитет по финансовому обеспечению производства да, өзүнүн секретариаты бар, Ассоциация стран Океании, Америки здоровья и процветания, то есть Африканская ассоциация здоровья и процветания. Бул жерде, президиумда аябай чоң комитеттер бар. Эми Ведада биз айтып калабыз, эксклюзивдүү продуктылар бар. 21-кылымдын негизги тенденциясы ден соолукта жашоо образы болуп калган, билесиздер. Ковидтен кийин особенно көпчүлүк адамдар өзүнүн ден соолугуна чоң көңүл буруп калышкан. Веданын негизги продуктылары кытай медицинасынын илгертен колдонуп келген, сыр болуп келген ыкмалары менен жасалган. Ден соолукту чыңдоодо таптакыр жаңы багыт, именно анион продуктылары чыгарылат. Бул жерде ден соолукка пайдалуу кытай чөптөрүнүн негизинде жасалган инновациялык косметика, БАД, массаж продукциялары жана башкалар чыгарылат. Продукциянын сапаты көптөгөн сертификаттары менен тастыкталган. Анын ичинде халяль, FDA, IQS, GMP жана башкалар бар. Компаниянын продукциялары эксклюзивдүү, тармактык маркетингсиз деле суроо талапка ээ, 17 жыл ошентип сатылып келген и азыр, конечно же, онлайн платформасына дагы чыккан. Эми алгач, конечно же, эң биринчи адам үчүн выживание эң маанилүү. Адамдын психологиясы ошого багытталган. Бул финансылык жактан чоң акчаларга жетишип, эртеңки күнгө кыжаалат болбой жашагысы келет. Көбү бир гана ишин эмес, кошумча киреше булактарын дагы издеп жүрүшөт. Не только чоң адамдар, но и жаш курактагы балдарыбыз дагы уже акча табыш керек деген психология менен жашашат. 21-кылым онлайн кылымы болгондуктан, жогорку технологиялардын жардамы менен биз кантип акча тапсак болот, именно Веда платформасы бизге кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет, ошол жөнүндө мен сиздерге кыскача түшүндүрмө берип кетем. Биринчи направление, конечно же, бул финансылык жактан каржылоо болсо, финансылык жактан өзүңүздү туруктуу сезүү болсо, экинчиси бул, албетте, ден соолук. Себеби ден соолуксуз биз эч кандай акча таба албайбыз, туурабы? И биз, конечно же, синтетикалык дары дармектерди ичип көнүп калганбыз. Врачтарыбыз дагы өзүнүн положениясына, ФОМСтун берген указдарына баш ийип, ушундай дарыларды бизге жазып беришет. И фарм индустрия азыркы кезде, сиздер билесиздер, өтө чоң миллиард доллар айландырышат, өтө чоң кирешелер табышат. Даже вот фарм представительдер деле, билесиңер, айлыктары аябай жакшы алардык, туурабы? Бирок Веда платформасы бизге эмнеге өтүүнү сунуштайт? Это здоровый образ жизни, кыймылдоо, спорт, басуу жана природный, биздин ден соолугубузга, денебизге тааныш бул. Чөптөр жана башка өсүмдүктөр менен жасалган БАД, БАД деп эсептелинет. Бирок профилактика кылып, алдын ала биз аларды ичип турсак, эч кандай оорулар болбойт. Ал эми биз, конечно же, кандайдыр бир учурларда антибиотик ичүүгө, башка дары дармектерди ичүүгө аргасыз болобуз, это тоже нормально. Булардан баш тартууну сунуштабайм, бирок өтө деле баш ооруп калса же кичине эле жөтөлүп, чүчкүрүп калса дагы, бул нерселерге чуркап баруу не обязательно. Бизде дагы Виадада өтө көп натуралдуу продукциялар бар. Булар бир нерсени лечит, а другое калечит дегендей, Ведада продукциялар калечить этпейт, анын дозасы менен ичип турасыздар. Итак, Ведада продукциялардын саны азыр 70тен ашуун, негизи 2000ден ашуун, бирок азырынча 2,5 жылда 70тен ашуун продукциясы келди. Ар 2-3 айда жаңы линейка продукция кошулуп турат. Ошондуктан биз хотя бы 70ин изилдеп, эмне үчүн ичиш керек, кандай жардам берет, ошону бүт разбор кылып, өзүбүздүкү ичип, результат алып тургуча дагы көп продукциялар кошулат. Ошондуктан 70 эле экен деп ойлобоңуздар, 70 деле, ошонун 10%ин гана колдонсоңуздар, жети продукция, бул деле өтө көп болуп эсептелинет. Жана основной продукциялардын направлениялары: бул косметика, ден соолукка багытталган, сырткы жактан да колдонулган продукциялар, бул стельки, очки, то есть буларды биз ичип жебейбиз, бирок сырттан колдонобуз. Средства гигиены анион менен, БАДы, бул уже внутреннее употребление болуп эсептелинет, буларды ичип жейбиз. Жана оборудование и приборы. Конечно же, биз көпчүлүгүбүз физкабинеттерге барабыз, массаждарга барабыз. Булардын размери ушунчалык портативный болгондуктан, бул нерселерди үйүңүзгө алып коюп, өзүңүз үйрөнүп алып, үй бүлөңүзгө, өзүңүзгө лечение кылсаңыздар болот. И, конечно же, компания бизге ушул ден соолугубузду жакшыртканча, кирешеге чыгууга дагы жардам берет. Стелькинин жардамы менен эле канчалаган адамдар башка адамдардын көп көйгөйлөрүн чечүү менен кошо финансылык кирешеге чыгышкан. Мен дагы өз убагында ушул стелькеге келгенмин дагы, жакшы результат алып, башкаларга айтып отуруп, мен дагы чоң команда кура алдым. Ал эми массажист болуп иштеп жүрсөңүз, тем более сизге бул компания өтө чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет, өтө жагымдуу, сизге керектүү продукциялар бар, бат результат берген. То есть сиз массажист же ден соолук сферасында иштесеңиз, Веданын продукцияларын колдонсоңуз, именно сиз өзүңүздүн пациентиңиздерге дагы колдонсоңуз, өтө көп жакшы отзывдарды аласыздар. Ожог от кипятка активатором работали 3 дня по 15 минут. Көрдүңүздөрбү, болгону вот активатор клеток менен эле кандай сонун натыйжа алдым. Мынакей, азыр көрсөтүп кетейин каерде эле. Вот этот вот активатор клеток бир аз фенге окшошуп кетет, бирок ошол фенге окшош нерсе дагы именно ожог, денедеги псориаз, экзема, башка раны да, жаралардын баардыгын ушул активатор клеток жакшы жардам берет. Мына, даже папилломаларды түшүрүүгө жардам берет. Аты айтып тургандай эле, сиздин клеткаларыңыздарды, иммунный системаны көтөрөт, клетканын работоспособностун көтөрөт. И жана биздин жаңы прибор, бул Вентун прибору, таман аркылуу иштеп баштайт: полностью восстановление организма, кровообращение, очищение от шлаков и токсинов. Полностью бул лучевая терапия болуп эсептелинет. Бул лучтар биздин ден соолугубузга зыяндуу эмес, ошондуктан коркпой колдонсоңуздар болот. Вот даже активатором клеток, караңыздар, витилиго да азыр аябай көп кездешип атат. Бул жерде чач түшкөн дагы өтө чоң проблема көпчүлүк адамдарда, бетте дактар, себеби күндүн нуру жыл сайын өтө мындай опасный болуп баратат. Глобальное потепление болуп атат жер дүйнөсүндө. Ошондуктан биз кантип бетибизди коргой алабыз? Не только солнцезащитный кремдер менен гана эмес, ичибиздеги болгон изменениялар на клеточном уровне, ушул активатор клеток бизге жардам берет. Дүйнө жүзү боюнча аябай көп сетевой компаниялар бар. Кыргызстанда дагы алар аябай көп, толтура. Булардын кээ биркилеринде сиздер иштеп да көргөндүрсүңөр же уккансыңар. Ошондуктан булардан именно Веданын айырмасы эмнеде? Веда не через сетевой маркетинг деле иштесе болмок, бирок через сетевой маркетинг иштегенде, через сетевой элемент иштегенде ар бир адамга киреше табууга мүмкүнчүлүк берет да. Ооздон оозго эле рекомендация берип атып, мен өзүмө стелька алдым, сен дагы өзүңө алып, ушундай жакшы результат алсаң болот деп эле, өзүбүзгө потребительдерди эле түзүп атып эле биз кирешелерге чыга алабыз. Ошол эле элемент менен бизде Эльдорадо, Магнит жана башка российский сетевой магазиндерди билесиздер, Перекресток, Копейка, булар дагы бүт сетевой элемент менен иштеген магазиндер. Просто булар акчаны адамга эмес, аларды реклама кылган адамга эмес, булар рекламага төлөшөт, рекламага миллиондогон рубльдарды коротушат, долларларды коротушат. Ошондуктан просто Веда ошону рекламодательдерге эмес, адамдарга берүүнү чечти. И, конечно же, практика жүзүндө бул көрсөтүп келгендей, это очень выгодно да. То есть через сетевой элемент, ооздон оозго, сарафанное радио аркылуу продукциялар тез таркайт. Мурунку сетевой компанияларда көпчүлүк иштеп, көңүлдөрү калып калган, себеби ал жерде сатыш керек болчу. Ар айда балл топтоп, товарооборот жасап, анан кийин результатка жетишчү. «Купи, пожалуйста», «Сатып алчы менден, алып койчу, пожалуйста», деп жалдырамай болчу. Мен дагы убагында башка компанияларда иштеп жүргөндө балл топтош керек, балл топтош керек деп жанталашып, кыжаалатчылык болуп, нерв болуп, «Алып койчу, алып койчу» деп, кээде даже өз баасына деле эптеп сатып, балл жасачумун. Бирок бул туура эмес тактика, себеби убакыт өткөн сайын сиз баары бир бул компаниядан кетип калышыңыз мүмкүн чарчап, сатуучу болгуңуз келбейт. Себеби кээ жакшы сатат, а кээ саткысы келбейт и сата албайт дагы. Ошондуктан биздин компанияда, Ведада мындай мажбурлоо жок. И, конечно же, лестница успеха көбүндө ушундай болуп, бир 24, 28 тепкичтен турат. И баштапкы жаңы келген адам көбүнчө 3% скидка менен баштайт продукцияны алып, андан кийин гана ийгилик жараткан сайын ал скидкасы жогорулай берет. Ал эми бизде, Веда компаниясында, ар бир келген партнерго компания 50% төлөп берет жана андан сырткары 10 пайыздык бонус бар жана 5 пайыздык бонус бар. Всего компания партнеру үчүн, жаңы келген партнеру үчүн 65% скидка жана бонус даярдап берет. Эми көрүңүздөр, 3% менен 65 пайыздын кандай айырмачылыгы бар, туурабы? И бул жерде сиздер бир ай же 21 күн күтпөйсүздөр, в моменте сразу сизге акча түшөт. А биздин максатыбыз эмне ар бир адамда? Бул, конечно же, сразу акча табуу, сразу в моменте биз өзүбүздүн көйгөйүбүздү чечишибиз керек, эртең же 21 күндөн кийин эмес же бир айдан кийин эмес. Ошондуктан бул жакта дагы компания өтө чоң утушта и маркетинг планы сравнительно вот башка сетевой компанияларга салыштырмалуу очень выгодный. И бизде, конечно же, Ведада гибридный маркетинг план. Кааласаңыздар, линейно иштесеңиздер болот, калаасаңыздар, ушинтип иштесеңиздер болот, юнилевел деп коет, кааласаңыздар, бинар менен иштесеңиздер болот. В основном биз бинар менен иштейбиз, себеби сиз аркыңыздан эки эле гана адам чакырасыз, 100, 50, 80, 150 адам чакырбайсыз, болгону эки эле орду болот артыңызда жана кийинки адамдарыңызды алардын артына коюп кете бересиз. Бул эмне үчүн жакшы? Сиздин ылдыйкы партнерлорго дагы бул мотивация болот. Бул өтө выгодно, потому что сиз ылдыйга койгон партнеруңуздан дагы ошол эле 50% бинарыңызды, 10% бонусуңузду ала бересиз. Ылдыйга коюп койсоңуз, андан аз албайсыз, ошол эле проценттерди аласыз. Ошондуктан башка компанияларда өзү гана алып келген адамдан чоң процент алып, ал эми ылдыйкы адамдардан кичине процент алганда, бул невыгодно болуп калат. Ошон үчүн көбү өзүнүн эле артына каттоону көздөп калышат и ошондуктан ал жерде сурулуп чыккан адамдар аз болуп калат да, көбү жөн эле потребитель же продавец болуп жүрө беришет. Бизде андай эмес, бизде ар бир адам чоң статустарга жете алат жана жетет. То есть партнерлорго кылган кызматына төлөө үчүн маркетинг план түзүлөт. Албетте, ар бир компаниянын маркетинг планы бар. Ошондуктан кандайдыр бир компания менен жашооңузду байланыштырам десеңиз, сөзсүз анын маркетинг планын изилдеңиз, сөзсүз проценттерин изилдеңиз: канча сизге төлөп берет, канчалык тез төлөп берет, товарообороту барбы же жокпу, продукциясы эксклюзивдүү, сапаттуу же жокпу, кийин сиздин бетиңиз кызарбаш үчүн. И жана построение команды кандай түзүлөт, ошону дагы даана билип алышыңыз керек. Новый взгляд на MLM индустрию именно Веда компаниясы алып келди десем болот, себеби ар айда товар сатуу кереги жок. Жаңы катталган адамдарга бул өтө маанилүү, себеби жаңы катталып алып эле сразу «Сатыш керек, сатыш керек» деп заставлять этмей, жок, ал адам колдонуп көрүш керек, ал адам текшерип көрүш керек, ал адам үйрөнүш керек. Анан кийин гана кааласа сатат, каалабаса, башкача деле методдор менен иштей берет. Экинчиси, командаңызга ар дайым адам издеп каттоо кереги жок, маркетинг боюнча эки гана адам чакыруу керек. Үчүнчүсү, көп бонустар, проценттик бонустарды мен сиздерге айтып бердим, 65%, андан да башка бизде статусный бонустар бар. Төртүнчүсү, бонус акчаңыз заматта чыгат, 21 күн же бир ай күтпөйсүз, дал ошол секундада сразу түшөт. Бешинчиси, наставниктен түшкөн адамдар. Көп компанияларда андай привилегия жок, бизде бар, ошондуктан буга да көңүл буруп койсоңуздар болот. Алтынчысы, бизнес же премиум пакетке каалаганда көтөрүлүү. То есть бизде бир гана пакет эмес, бизде стартовый пакет 250 PV, бизнес пакет 500 PV жана премиум пакет 2000 PV лик пакеттер бар. Каалаганынан сиздер, албетте, чоңойто аласыз. Жетинчиси, цикл, чектөө мөөнөттөр, этаптар, кирешени кыркып салуулар бизде жок. Директор статус үчүн, статусун ачыш үчүн мындай кылышың керек, мынча күндө кылышыңар керек деген чектөөлөр жок. Каалаганыңызда, каалаган убакта, мөөнөттө ача бересиз статусту. Статустарды ар айда кармоо абзел эмес, то есть кармабай калсаңыз, удержать эте албай калсаңыз, түшүрүп коюу деген жок. Статус дайыма сиз үчүн, сиз менен калат, себеби бул психология жактан дагы «Сен уже директор болбой калдың, сен уже мындай болбой калдың» деген дагы кичинекей мындай удар берет да. Ошондуктан бир жагынан статус өчпөйт деген дагы өтө жакшы. Топтолгон бонустар күйбөйт, жашаган региондо офис ачып иштесеңиз болот. Негизи киреше булактары дагы көп бул компанияда. Анан бирөөсү 10 000 шаг басып, 10 000 кадам басып, 6000 кадам басып, 10 доллар же 5 доллар күн сайын товарооборотко иштетиш үчүн алган бонустарыңыз дагы болот. 10 доллар түшсө, сиз башка продукцияларды скидками алууга дагы мүмкүнчүлүгүңүз болот. 7 күн бассаңыз, сизге 70 доллар эмес, 100 доллар түшөт на товарный бонус. Бул дагы өтө сонун мүмкүнчүлүк, потому что башка компанияларда мындай нерсе жок. И албетте, заматта чыккан акчалар бизге өтө керек. Мээбизди биз уже долларга үйрөтүшүбүз керек, себеби доллардын өзүнүн, акчанын энергиясы бар дейбиз го, доллардын дагы акча энергиясы өтө күчтүү. Бизде баары бир недвижимость, башка чоң сатып алуулар баары бир доллар менен жүргүзүлөт. Ошондуктан биз дагы мээбизди долларга үйрөтүшүбүз керек. Давайте зарабатывать доллары и долларовое мышление кылабыз, долларовый миллионер болобуз сиздер менен кошо. Веда ассоциациясы тарабынан партнерлорго дайыма окутуулар жүргүзүлүп турат, сервисный центрлер ачылган. Бул жерде продукцияларды, заказдарды сиздер бир жума же 10 күн күтпөйсүңөр, замат эле ошол көбүнчө офисте в наличии болот, сразу алып кетсеңиздер болот. И, конечно же, чоң ийгиликтерге жетишкендерге же накопленный бонустарга саякатка чыгам дегендерге дагы ассоциация бир жылда эки жолу сөзсүз саякаттарга чыгарып турат. Ал эми жөнөкөй саякат эмес, обязательно беш жылдыз отелдер, бул сонун, өтө насыщенная программа и окутуулар дагы болот. То есть бул жерде личностный рост дагы, айлана чөйрөңүздү дагы алмаштырасыз. И квалификационный бонус, албетте, бул жерде сиздер үч бонус менен гана чектелип калбайсыз, бул жерде өтө чоң бонустар бар. Анын бириси амбассадор, глобальный директор, world директор дегендер бар. Глобальный директорго дагы биз баардыгыбыз жөрмөлөп болсо дагы жетебиз, себеби бизде эмне болот? Топтолгон бонус PV лер күйбөйт, алар эсептелинип турат. Ошондуктан баары бир качандыр бир кезде, тез иштейсизби, секин иштейсизби, сиз компаниянын 0,5 мировой товарооборотуна жетесиз. Бул өтө чоң акча, и чоң акчаларга ар бир партнерубуз келет бир күн болбосо бир күнү. Ошондуктан сиздер дагы чоң акчага жетишем, ден соолугумду бекемдейм, мага бул керек экен, мен натуралдуу продукция иштетким келет, мен гибкий маркетинг менен иштегим келет, мен товар жанталашып саткым келбейт, то есть моментально кылган ишиме мен кыйын иштейм, бирок моментально тапкым келет десеңиздер, албетте, биздин компанияга кош келиңиздер. Маркетинг жана продукция боюнча кенен маалымат алам десеңиздер, биздин группага кошулгула, и биз сиздерге ошол маалыматты беребиз. Рахмат.